Эй, ошондогон Бакайдай даанышман, ошо Кабылан көк жал Семеңди билбегенин тааныткан, ушу кең Таласка келгени, Таласты Семең көргөнү, билбеген билдирди, билимдүү жолго кирдирди, туйбаганын туйдурду, туура жолго бурдурду. Туйгун Бакай даанышман туура шуну чың кылды. Ошондон эми туруп кеп айтат: көк жалдан калган кулунум, кебиңди тыңдап, бугунда көңүлгө туйгун деп айтат. Сенин атаң кан Манас, ободо жылдыз козголгон, у дүйнөлүк дос болгон, ошо досторунан келейин. Кудай чындап көк жалга курдаш кылып жалганда, кошконунан келейин. Көк жал Манас баатырга ар кай жерден ар баатыр ченине келип тур деле, кыраның Манас көк жалдын кызматынан кыл деле. Эң ошондон атсыз келген бир чара, атсыз келген чорого арыстан Манас атакең ат жакчысын билгизген. Тонсуз келген бир чара, тонсуз келген чорого жакасын алтын, жеңи жез, кошпадан торгой көз, торгой көз жыбырап, туук көзү кыбырап, ошондой оготпөс тонду кийгизген көк жал Манас атакең ошондон айкөлдүгүн билгизген. Мына ошондон көк жалдын этегинде турам деп, ээрчип кызмат кылам деп, чоролор 40 болгон, жуулашкан душман сырт болгон. Эң айкөл Манас атаңдын ак буудайдын унундай жуурулушкан дусу бар, ак бүкүндүн кылындай ошондо сурулушкан дусу бар. Аңдап турсаң, кулунум, бул дүйнөдө жыйгандаш, о дүйнө кетсе курбалдаш, акыреттик дос болгон Алмамбет гана Манас курбалдашу. Эң айтканын экөө костошкон Алмамбет менен эр Манас ошо бир күндө гана алты достошкону. Чоң энең чыйырдынын эмчегин тил козудай эмишкен. Алмамбет менен Эр Манас ошоң айырмасыз эгиздер. Кагылайын, кулунум, кечээ чоң казатка барышып, чогулуп салышып, ак кулаң өккөң учурган атаң көк жал Эр Манас, ошондон Алмамбет гана шейит кетерген. Өзү болуп жарадар, өлүк тирик ортосо, өлүккө жаны барабар сенин атаң Шер Манас. Ошондо кайрылгыс жайды көргөндө, Кабылан Манас өлгөндө, Абыке Көбөш арамдар атаңдан калган дүйнөнү камчыга ченеп бөлгөндө, кайран энең Каныкей акылынан шашканда, сенин алып бууруда энесин мингизип алып, жөнүнө Букарды көздөй качканда, калган калың дүйнөнү арамдар тартып алды эле. Адамдардын баарына азапты гана минтип салды эле. Каныкейдин ала албай Какмар Көбөш ошондо бурулчаның алды эле, муңду минтип салды эле, жатпай койнуна. Мына ошондо бурулча о денесин жанга тийгизбей, жамандыгын билгизбей, мына ошондо бурулча жакындатпай жанына келген экен арына. Ушинтип гана турган деп уктум. Мына ошону кылыптыр бурулча, мынтип туруп тур катуу ай. Мына ошондо бурулча жанын көрбөй тыйынча, муну ушундай кылганда, арамдарга бой бербей каршылык кылып турганда, кан тогутпой турганың, өзүңө мүшкүл жыйганың, андай болсо мына деп, арамдык менен жамандык бул аңсап турган тура деп, курдук салып сабашып, канабас жерин канатып, карык алтын мүлкүн талатышып, баягың Арукенин кулуну, Гүлчородой иниңди ошондон азап салды деп уктум. Муну ушинтип бурулча азаптанды деп уктум. Көйнөктө этек жеңи делбиреп, беш жеринен айрылып, бейлеп көрсөң, бурулча бек ыйлап, бүгүн кайгырып, дал ушинтип жүргөндүр, ошо түтүнү жок күйгөндөр. Айланайын, кулунум, ага жетип баралы, ошондон амандык гана сурап алалың, амандашып туралы, аны ошого чыгалы деп, ушинтип турганда эсине келди Семетей кечегин Букарадан Таласка жөнөп жаткан кезинде. Ойлосоң, азыр эсинде эң ак куржунга кабыштап, айтайын, атайын айтып табыштап, бек азапты көргөндүр, тирүү жүрүп өлгөндүр. Үстүнө кийген көйнөгү далдалынан айрылып, бек ыйлап, байкуш кайгырып, дал ушинтип жүргөндүр. Аңдап көрсөң, бурулча. Айла таппай күйгөндөр деп ушинтип ойлонуп, апакеси Каныкей акылынан ой жоруп, ошо куржунуна кабыштап, кубайтып, аны табыштап салып берген эмеспи. Бурулчанга көйнөгүн анык берген эмеспи. Болор ишти болжолдоп, Каныкей анык көргөн эмеспи. Дал ушундай Каныштын көрүмчүсү бар эле. 6 ай жыл болорду, 6 айчылык келерди аныктап айтып берүүчү. Бейлеп көрсөң, Каныштын периштеси бар эле. Дал ушинтип Семеңдин Бурулчага келерин алдын ала болжолдоп, алдын ала ой ойлоп, акылман Каныш билиптир. Ана ошондон куржунга көйнөк салып ийиптир. Анын эстеп, Семетей макул деп жолго салыптыр. Бакай Семең баш болуп эми жөнөп калыптыр. Мына ошондо береги көк жалмана сөзүндөй, көк жалын көзүндөй Семетей келип калганда, Семетейдин ээрчиткен Бакай келип калганда, мына ошондо Бурулча обул кыш түшүп оюна, такаты турбай боюна, эски түшүп эсине, жашы толду көзүнө. Аңдап көргөн эмесең ошо Бурулчанын сөзүнө, ага түгүн дүнүйүң арманым күчөйт күнүгө. 7 электен айрылган атаны окуйт дүнүйө ай, жетигим эске салдың деп, жетим уул келип калдың деп, баш кошпой туруп айрылган батырдың эске салдың деп, батыр шердин урпагы эми багыма келип калдың деп, ой, кошул элек айрылган курдук менин кайгым деп, ошондон кошкон жарың Алмамбет жаңы өлгөндө, бул эми жаш койнуна толду эми. Дал ушинтип бул күндө уруйго тырмак салды эми, уруйун тутуп алды эми, бетине тырмак салды эми, бетин тутуп алды эми. Аны ошентип уларың эми ал жерден гана турду көрүшүп, кошулушуп муңдуулар эми коргошундай эрешип, аяшыным менин деп, аман көзүң көрдүм деп, апакемдин аманат атайын алып келдим деп, бер деген соң ошону белек кылып бердим деп, үстү башын жаңылап, үзүлгөнүн дагуулап, Бурулчан бул жерде муңун жоюп кой деме, мурдагыдан оң деме, куюлган жашы тыйылып, кубанычы тол деме. Дал ушинтип бул күндө азаптан алды куткарып. Аңдап көрөсүң башына. Эми турду кут жанып, дал ушундан бурулча, баштагыдай болбостон, бакытка турдук сарап. Бактысы турдуң ушундан, семетет жыттанып. Ошондо семетей эми туруп кеп айтат: «Айланайын, энеке, менин энем кайда?» — деп айтат. Энекемден кеп уккам, эстүү сөздү мен уккам: «Аяш атам алмаңдын артында калган туягы, аркада жалгыз чырагы бар. Алына келгенде батырым атам алмаңдан артык чабылып чыгары, эр күнүстөн бала деп, энем менин гана», — деп. Семетей турап турганы, беренин мындай кылганы. Анда ошо сөздүн укканда бурулча туруп кеп айтат, муңдуу сөзүн эм айтат: «Атаны дүнүйай, кытайдын ушул тукуму кыйраткын деп ушуну экеги толуп жүр деле келди го», — деп учуруп. «Жалгызым уулум Күлүстү көрбөйсүң бердеги арамдар салган күйүттү, көрүнгөн жерден сабашып көрөр болсоң, арамдар күйүттү башка мүйүштү, ары бери бастырбай, көрүнгөн жерден сабашып, көйгөйгө салып Күлүстүн канабас жерин канатып, басар жолун койбостон, баламды минтип камашып, азапты жанга салды деп, арманга мынтип салышып, аябай азап кылып турду деп, айла жоктон кайраным азапка боюн сунду деп. Аңдап көрсөң, бул күндө сабосунан арамдын чыдап жүрөт Гүлчара, абам качан келет деп сурап жүрөт Гүлчара. Бары күйүттүн барына күтүп жүрөт Гүлчара, абакем качан келет деп күтүп жүрөт Гүлчара. Далды ушинтип бүгүндөн арамдардын барынын сабашына бул күндө чыдап жүрөт Гүлчара, абакем качан келет деп сурап жүрөт Гүлчара, качан келет деп ойлоп самап жүрөт Гүлчара. Эң утурлап же сенин жолуңду карап жүрөт Гүлчара, келер кези болду деп, арманым ичке толду деп, абакем себеп келгенде адебин колго берем деп, абыке көбөш арамдар менен ошондо алпурушуп көрөм деп, сабаганга ошондо бой бербеген Гүлчара бүгүн дагы жол карап, өзүңдү күтүп сагалгандыр ошентип. Деп жолго салгандыр. Чүйкөлөр талашып, чүйтүңдөшө карашып ойноп жүргөн балдарга ойнок бала жанашып, жолго чыгып алгандыр, жолуңду карап калгандыр, дөңгө чыгып калгандыр, төрабам качан келет деп өзүңдү сабап алгандыр, сөзүңдү каалап калгандыр деп, ошентип бүгүндө бурулчаң айтып турганда, мындай кебин курганда, кайдаң, иним, кайда деп, табай энимиң аяла деп, ошонун кеткен жагын беттеди. Дал ошентип артынан эмесе мен кеттеме, агашып шашып жүгүрүп, чыбык минип жарышкан, чырак сынып алышкан чыт курсактуу балдарга эми сенин бар деме, элеп назар сал деме, арасында балдардын ойноп жүргөн жандардын миним барбы деп, кайгы тарткан жанбы деп, же болбосо бүгүндө көбүрөөк кордук көргөнгө көйгөйгө баткан карбы деп, көк жалдын барбы деп, жолун карап калганда, жолборсуң мынтип калганда, жолго минтип салганда, жорголоп жөн алганда, Алмамбеттин Гүлүстөн айныбаган жүрүштөн, 6 жашта болсо да айбатын көрөсөң күрүстөн, орою чындап жүнүксө ойноп жүргөн балдардын акылы кетип бүрүшкөн, кайратына келгенде кармаша кеткен жаш балдар ошондо качып бузуп ийишкен, корккондон сийишкен. Дал ушундай жан эле 6 жашар Гүлүстан арыстандай бар эле. Мына ошондо кайран шер Алмамбет калган шер, эми карап турсаңыз, делеп көңүл бурсаңыз, эбедейин эзилип, эң эле кызык сезилип, бир бакытка бул күндө батчудай кезигип, мына ошондо береги эт жүрөгү болкулдап, эң эле кыйын сүйүнүп, тура албастан Гүлчора ошондо калган гана экен о жүгүрүп деги мындай болчу эмес, кайран жанга нетти деп, эмне болуп кетти деп, кандай болгон күндө да жакшылыкты бергин деп, жараткан көкө теңирим жакшылык менен келгин деп, энсиз деле күйүткөп айланайын кудурет, жакшылыкты бүгүндө жайдары көзүм көргөн деп, эмиң ушул Гүлчоро дөңгө чыга калды эле, дөңдөң көзүн салды эле, төбөдөн туруп караса, эми кызык тамаша, канакай менен Семетей катар келет жанаша, аны көрүп алды эми. Аңдап назар сал деме, уга түгүн дүнүйө, жолкон буюм табылып, абийирим менин жабылып, алда таала кудурет аңсаганды бердибиң, арыстан абам, кел деме, көкө теңир жараткан көксөгөнүм бердиби, көк жалган абам, кел дебең, көйгөйгө батып, бул күндө көлдөй болуп төгүлгөн о менин көз жашымды көрдүбүң, эдип ушентип бакырып, өз атын өзү чакырып, ошо семете көрүп ал деме, сереңде кап ал деме, эреним абам келет деп элеңдеп чуркап ал деме, ага түгүн дүнүйө буретти булкулдап, болбой ыйлап солкулдап, эң өлгөн жанды бул тиргизген абам келет деп, өчкөн отун тамызып, мына ошондо барысын билгизген абам келет деп, Гүлүстан мындан жүгүрөт, аны көрүп чыдап тура албай, Семетей яндан жүгүрүп, бирин бири бет алып жүгүрүшүп калганы, мына ошондон эки шер сүйүнүшүп калганы, жетип барып эки шер бек кучактап көрүшүп, берметтей жашын төгүшүп, кучакташып көрүшүп, куюлтуп жашын төгүшүп, көрөр болсоң, эки шер коргошундай эришип, былкылдашып туру деме, токтото албай булкулдап, шылкылдаш туру деме, көздүн жашын эки шер төгүп ыйлап туру деме, бирин бир ошентип көрүп ыйлап туру деме, бүт баданың элжиреп эрип ыйлап туру деме, таманы тийген таштары тим эле камырдай болуп былкылдап жибип кетти кара жер, эки турса көрүшүп, тим элең ийип кетти кара жер, экөө минтип турганда, аны көрүп чыдап тура албай, абаң бакай карыйлап, көргөн жандым барыйлап, ошондо куюлтуп гана жашын төгүштүң, кутманың семең Гүлчара, ошондо гана мынтип көрүштүң, ошондо баягы кайранын энең каныкей камбылдыгы бар эле, алдын алаң арыште акылга түйгөн жан эле, Гүлчөрө тосуп чыгат деп, колуңду колуңда жок болгондо, кагылан семем уят деп, мына ошондо береге Гүлчөрөгө арнап, эң букарда жүргөндө, букарда дорон сүргөндө, атайын жеңең иштептир, 12 жыл иштептир, ошондой болгон ак күбө эң Гүлчарага табыштап, ак куржунга кабыштап салган экен каныкей, ошону семең алыптыр, Гүлчөрөгө кийгизип, туугандыгын билгизип. Туура жолго киргизип, экөөң анда көрүшүп, кургушундай эрешип, бек кучактап турушту. Берендер гана мындай кылыштың. Ошо күнү жанынан эр Гүлүстөн, Гүлчара, эми күйгөндөй гана болдуң ырыстың. Эми кынайын деп ойлоду кынындагы кылычты, сынап турсам деп ойлоп, арамдардын баарысын эми чыңап турсам деп ойлоп, мага арамдык кылып турганда, арамдыкты жыйганда карап турсам деп ойлоп, кайраты кандай экенин самап турсам деп ойлоп, ана ошонун баарына кыргын кылсам деп ойлоп, кыраан улууну көп ойлоп, кыжырланып алыптыр. Мынтип гана жолго салыптыр арман муңун ошондо Айкөлдүн уулу Семеңе. Ошондо төкпөй чачпай баарысын эмиң айтып гана анда бердим, арманын айтып бериптир, агызып гана жашын төгүптүр. Өлө турган болгондо өрттөнгүрдүн тукуму ошондо Семетейди көрүптүр.